Менин аты жөнүм Айтурган Абдыразакова. Өзүм Кара Кулжа районунун келини болом. Кийин ар түрдүү нерселерге кызыгып, Кытайдан жаңы буюмдарды алдыртып, ошондой менен иштеп келип атам. Буюрса, бул ишти баштаганыма 2022-жылы октябрда баштагам. Ошодон бери көптөгөн кардарларды таптым десем болот. Буну мындайча айтканда, жана элдер келгенде чачала чачышат го, ошону жерге чачып, убал кылбастан, анан өзүлөрүнүн бир жакшылыгынан эстелик катары калышы үчүн чачаланын бир түрү катары колдонсо болот. А бул атайын бешик тойлор үчүн көбүнчө жасалат, бешик тойлорго заказ беришет. Андан башка үйлөнүү тойлорго дагы ушунун түстөрүн алмаштырып, дизайн өзүлөрү каалаган стилде жасап беребиз. Бунун ичине да аябай көптөгөн нерсе батат: бир жети сегиз конфет, печеньки, талкан, дагы ар түрдүү нерселерди салсак болот. Эң жасаганга оор болгону негизи бул аябай бурчтары көп, кырка турган жерлери көп. Бизге расходубуз мындай орточо кетет, бирок жанагы жасаганга эмгекти аябай көп талап кылат. Буну чыгарышын күтөсүң, кайра аны кыркасың ар бирин. Мисалы, 250 заказ алган болсоң, 250, 250дү кыркасың, баардыгын бүктөп чыгыш керек болот. Андан кийинки эле сложныйыбыз бул болуп эсептелет. Анан көпчүлүгү ушул пөпөсү бар эмени, бомбонерканы кыз узатууга көбүнчө ушундан заказ кылышат. Ооба, бул эмне, бул өзү ичине эмне салат деп көпчүлүгү комментарийлерди беришет өзүмдүн Инстаграм баракчамда дагы. Анан ичине өзүңүздөр каалагандай фантазияңыздар менен салсаңыздар болот деймин. Эми менин билишимче, бунун ичине киндер салды, анан майда майдараак конфеттерден салып жетишти, потому что буга бир аз азыраак батат, чем моундай бомбонеркаларыбызга караганда. Ошол үчүн бир аз майдараак, анан кымбатыраак нерселерден салып жетишти. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, торттун кусогундай болуп турат, ошон үчүн торт бомбонерка. Азыр биз салонго сертификат жасап атабыз. Бул атайын ушундай конверттин ичине салынат. Бул конвертти өзүңүздөр көргөндөй өзүбүз принтерден чыгарып жасайбыз. Бишкекте болсо керек, бирок мен Жалал Абадтан таба албагандыгым үчүн Кытайдан заказ кылып алдырдым ар түрдүү түстөрүндө: кызыл, сары, жашыл. Анан ушул катуу кагазга жасалат. Бул атайын сургучная печать деп коет. Бул атайын ошол Кытайдан заказ кылып алдырдым. Муну дагы Кыргызстандан жасатайын десең, аябай эле кымбат түшөт. Анан бир эле печать менен келет экен. Кытайдан арзан баада, анан көп түрлүү печаттар менен келет. Өзүңүздөр көргөндөй, мына, ар түрдүү түрлөрүнөн. Сургучный свечи деп коет, ар түрдүү түрлөрү бар бул жерде бизде. Ушуларды койсоң, бул жерде эрийт. Эриген немени биз мынанын үстүнө куюп, түстөрүн алмаштырып, дизайн өзүлөрү каалаган стилде жасап беребиз.